Саламатсыздарбы? Менин атым Уматалиева Нуршат Рустамбековна, улуттук онкология жана гематология борборунун маммология отделениясында маммолог онкохирург болуп иштеймин. Биз буга чейин көкүрөктүн залалдуу шишиктери боюнча маалымат берип кеткенбиз. Ал маалымат көкүрөктүн залалдуу шишиги боюнча бир эле врачка көрүнгөнү эмес, үйдө өзүңүз үй шартында текшерсеңиздер да болот. Үй шартында көкүрөк безин кандай түрдө текшерилет? Биринчиден 5 жана 5 күндөн баштап 10 күнгө чейин цикл башталышынан. Мисалы, айыз келген күндөн баштап 5 күндөн 10 күнгө чейин текшерсеңиздер болот. Анткени айыз келген кезде аял кишилердин көкүрөктөрү катуу болот. Катуу болгондо өзүңүздү самообследование кылып аткан кезде көкүрөк оорушу мүмкүн. Анан кээрки шишиктерди, кичинекей болгон колго урунбаган шишиктер көрүнбөй калышы, билинбей калышы мүмкүн. Ошондуктан 5 күндөн баштап цикл башталгандан 10 күнгө чейин обследование кылган туура болуп эсептелинет. Самообследование молочных желез кайсыл түрдө жасалат? Биринчиден, аял киши көкүрөгүн үстүн чечип, күз күнүн алдында жылаңач үстүңкү кийимин чечип, биринчи колду белге таянып, көкүрөктүн внешний осмотр кылат. Визуально деп коет. Муну анткени эки көкүрөктүн бири-бирине размери өзгөрбөдүбү, өңү өзгөрбөдүбү, эч кандай сыртка чыккан шишик, кызарган, көгөргөн жери жокпу? Анан деген симптом лимонный корки деп коет. Ал деген лимондун кабыгы сыяктуу эле корка болуп калат. Бир четинде болушу мүмкүн, үстүндө, астында, каалаган болбогон любой участогунда болушу мүмкүн. Анан деген үрп деген артка тартылып кетиши мүмкүн, втяжение соска деп коет. Же деген көкүрөк өзү размери өзгөрүшү мүмкүн, чоңураак болушу мүмкүн, же болбосо кичирөөк болуп кирип кетиши мүмкүн. Ошону биринчи этап боюнча самообследованияда внешний визуально көрүнөт, колду белге таянып күз күнүн алдында. Экинчисинде көкүрөктү мондой кылып, экинчи кол менен көкүрөктүн астын кармап, бош кол менен биринчи колду көкүрөктү деген пальпация кылабыз. Пальпация кылганда эч кайсы участокты өткөзбөгөнгө аракет кылабыз, бүт участокторду кармап көрөбүз. Бул деген бир эле көкүрөктүн эле по часовой стрелке. Бир эле көкүрөктүн эле алдын эмес, бул жактарды дагы өйдө жактарын дагы кармап көргөнгө аракет кылыш керек. Көкүрөгү чоң аялдардын көбүнчө көкүрөктүн астында калып кетет. Бул жер переходной складка деп коет. Ошол жердин көкүрөктүн астын көтөрүп, бул жакты дагы внешний осмотр кылып коюш керек. Анткени бул жерде складканын астында көкүрөк жабып калып, көп жерде көрүнбөй калат. Самообследование өткөрүп аткан кезде үй шартында көкүрөктү деген каттуу кармап, каттуу баскандын деле кажети жок. Көкүрөк ооруп калышы мүмкүн, көгөрүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан назик эле, бирок кожасын эле эмес, бир аз катуураак, өтө катуу эмес пальпация кылынат. Өзүңүзгө чыдамдуу болуп. Анан пальпацияны деген туруп көргөндөн кийин сөзсүз түрдө жатып да сөзсүз деген пальпация кылып коюш керек. Анткени жатканда көкүрөк деген грудная клеткага жатып, ошол кезде эгерде шишик бар болсо, ошондо жакшыраак колго илинет. Ошол эле биринчи обследование бүтүргөндөн кийин экинчи колтукту көрөбүз. Көкүрөктөн кийин колду белге коюп, колтуктагы бездердин шишигени, катуу болгонун өзүңүздөр колуңуздар менен кармап көрсөңүздөр болот. Ошондой эле экинчи жагында мындай кылып по часовой стрелке кармап самообследование кылып көрсөңүздөр болот. Колду көкүрөктүн астын сөзсүз түрдө өткөзбөш керек. Бул жакта дагы колтуктун бездерин, колтуктун шишигендери дагы болушу мүмкүн. Эгерде көкүрөктү пальпация кылган кезде көкүрөктүн бир участогунда бир шишик колго урунса, ал шишик деген жанында жаткан башка тканьдардан бир аз отличиясы болсо, мисалы көкүрөк деген баары өзү катуу болот. Көбүнчө 40 жашка чейинки аялдардыкы бир аз катуураак болот. Ошол кезде колго урунган шишик алардан бир аз отличие болуп турса, эгерде шишик деген мондой узел сыяктуу болсо, же деген шишик деген катуу болсо, мисалы кичинекей топ дейлик. Кичинекей топ бир немедей шишик болсо, анда кайрылсаңыздар болот. Катуу болсо, ал шишик деген жылышы мүмкүн, жылбашы мүмкүн, бирок ал характери жатып
пальпация кылган кезде, туруп пальпация кылган кезде ал шишик деген өзгөрбөсө, шишик колго уруна берсе, анда сөзсүз түрдө деген маммологко же гинекологко же үй бүлөлүк дарыгерге, хирургка кайрылышыңыздар керек. Андан соң бүткөндөн кийин көкүрөктүн учунда үрүптү сөзсүз түрдө текшериш керек. Үрүптүн внешний визуальный көргөндө үрүп тартылып турбаш керек, шишип турбаш керек. Анан үрүптөн деген суюктук чыгат. Суюктук чыгышы мүмкүн. Мисалы кээркилерде бар, балы эмискен аялдар же жакында эле эмчектен чыгарган аялдардан же кээрки мисалы мастопатияларда кээде суюктук чыгышы мүмкүн. Ал суюктук кандай болот? Прозрачный болушу мүмкүн, бир аз мутный болушу мүмкүн. Эгерде суюктук деген коричневый, кара, кызыл, кан аралаш же ириң аралаш көк цветте чыкса, анда деген сөзсүз түрдө маммологко кайрылыш керек. Эгерде жашаган жериңерде маммолог болбосо, хирург болот, үй бүлөлүк дарыгер, гинеколог сөзсүз түрдө кайрылып көрсөтүш керек. Үрүптү кандай түрдө текшерет? Үрүптү мондой кармап, учун бир эле учун үрүптүн өзүн эле кармабастан, бул өйдөдөн баштап үрүптү сыгып, ичинде суюктукту чыгарып көрүш керек. Кандай суюктук чыгат, ошону көрүнөт. Эки жактан тең. Мондой түрдө суюктук эгерде кан чыкса же көк цветте же коричневый выделение чыкса, анда сөзсүз түрдө деген кайрылыш керек болот маммологко. Буга чейин биз эки этап боюнча айтып келдик. Биринчи этабы туруп визуально көрүү, экинчи этапы туруп пальпация кылуу көкүрөктү жана колтуктагы бездерди. Үчүнчү этапка жатып пальпация кылуу кирет. Жатып пальпация кылгандын сөзсүз түрдө жатып пальпация кылган аябай маанилүү. Анткени жаткан кезде көкүрөк грудная клеткага жатып, эгерде көкүрөктө шишиктер бар болсо, колго жакшыраак урунат, жакшыраак билинет. Жатып пальпация кылган кандай болот? Жатып колуңуздарды башыңызга коюп, бул эле по часовой стрелке, мисалы көкүрөктү деген 4кө бөлүп алсаңыздар болот. Ошол бөлүнгөн участоктарды ар бирин бир да жерин өткөзбөй, каттуу баспай, көп деле назик эмес, орточо пальпация кылсаңыздар болот. Бир да участокто өткөзбөй, чоң шаг эмес, майда шагтар менен көкүрөктү пальпация кыласыздар. Көкүрөктү пальпация кылып бүткөн соң, колтуктагы бездерди да сөзсүз пальпация кылышыңыздар керек. Жаткан кезде бул чети бок жакшы колго урунбай калышы мүмкүн. Ошондуктан капталдан жатып алып, көкүрөктү пальпация кылсаңыздар болот. Ошол кезде колуңуздарга каптал жактагы участоктор жакшы, колго шишиктер болсо, колго жакшы урунат. Колтукту да сөзсүз түрдө пальпация кылышыңыздар керек. Үй шартында самообследование кылган кезде, эгерде колго бир шишик урунса, буга чейин да айтып кеткендей эле, сөзсүз түрдө маммологко көрүнөсүздөр. Бирок ал шишик деген сөзсүз түрдө баары эле рак болбойт. Бул деген доброкачественный болушу мүмкүн, злокачественный болушу мүмкүн. Кээрки шишиктер бар, аларды жөн эле наблюдение кылып туруш керек, туура келет. Кээрки шишиктерди дарылашка туура келет. Ошондуктан урматтуу айымдар, коркпой сөзсүз түрдө кайрылыңыз. Шишиктердин баары эле рак эмес, бирок бул рак эмес экен деп эле жүрө берген да болбойт. Кээрки шишиктер бар, доброкачественный болуп жүрүп, убагында дарылабаса, злокачественныйга айланып кетиши мүмкүн. Андай кезде уже өтүштүрө аласыздар. Үй шартында өз алдынча өзүн өзү текшерүү, бул деген сөзсүз түрдө обследованияларга бирине кирет. Айына бир жолу сөзсүз түрдө цикл башталгандан 5-күндөн 10 күнгө чейин сөзсүз түрдө обследование кылуу керек. Бул деген профилактикалардын бирине кирет. Азыр деген көкүрөктүн залалдуу шишиги Кыргызстанда 2-орунда турат. Биринчи орунда деген жатын шишиги болсо, 2-орунда залалдуу шишик эмчек көкүрөк боюнча турат. Ошондуктан урматтуу айымдар, бул ооруга, көкүрөккө жакшы көңүл буруңуздарды суранабыз. Бизге региондордон көбүнчө эле бир аз ооруну өздөрүн карабай өтүштүрүп келгендер болуп калып атышат. Ошондуктан профилактикага көңүл буруп коюңуздар. Профилактикага эмнелер кирет? Биринчиден, айына бир жолу самообследование, буга чейинки көрсөтүп кеткендей. Экинчиден, сөзсүз түрдө пубертантный период башталганда, мисалы кыз балдардын айызы келип баштагандан баштап эле көкүрөгүн самообследование кылып туруу зарыл. 19 жаштан баштап УЗИ
40 жашка чейин сөзсүз түрдө жылына бир жолу УЗИ өтүп туруу керек. 40тан кийин маммография өтүп туруу керек. Сөзсүз түрдө маммография УЗИге өткөндөн да маммологко консультацияга же гинекологко сөзсүз түрдө көкүрөктү көрсөтүп туруу зарыл. Көкүрөктүн залалдуу шишиги качан пайда болушу мүмкүн? Көкүрөктүн залалдуу шишиги мисалы факторы риска деп коет. Мисалы возраст, жаш 40тан өткөндөн кийин частота көбөйөт. Анан наследство тукум кууйт бул. Мисалы жакын туугандарда, аял кишилерде көкүрөктөн же жыныстык женский жактан рак оорусуна чалдыккан болсо, ошол түрдө бир аз риск деген өсүшү мүмкүн. Ошол эле эрте айызы келген аялдар, кеч климакс болгон аялдар, эрте климакс болгон аялдарда фактор рискага кирип калат. Ошол эле тамеки тартуу, алкоголь ичүү ошол аялдарда да фактор рискка кирет. Бала эмиспеген аялдарда кириши мүмкүн. Анан ошондой эле көп эле гормональный препараттарды ичкен аялдар, мисалы туура эмес ичип алса, туура эмес дозировкалар болуп калса, убагында регулировка дозаларды кылбай калса да чалдыгышы мүмкүн. Бала кеч төрөгөндөр, эрте төрөгөндөр да кирет. Азыр деген көкүрөк рагы аялдардын залалдуу шиши боюнча аябай жашарып атат. Ошондуктан урматтуу айымдар, бул нерсени деген четке какпай жакшы көңүл буруп коюңуздар керек. Мисалы бизден эле бул оору жашын карыны карабайт. Ошол эле 19 жаштагы кыз же 40 жаштагы аял деле болушу мүмкүн. Биздин эле практикада болгон учур 19 жаштагы кыз жакын арада эле ушул ооруга чалдыкты. Бизде 30 жаштагылар да бар, 25 жаштагы аялдар да бар. Бул ооруну деген өтүшүп кеткен кезде дарылоосу да кыйын, көрүнүш келбети бул оорунун проявление, симптоматикасы дагы аябай кыйын, тяжелый болот. Рак деген оору өзү негизи аябай коркунучтуу оору, бул дүйнө жүзү боюнча күрөшүп келет бул оору менен. Ошондуктан урматтуу айымдар, ден соолугуңуздарга биринчиден кам көрүңүздөр. Ошол эле той топур, ошол эле косметика, кийим кеченин ордуна биринчиден ден соолукка көңүл буруңуздар. Эгер региондордо жашасаңыздар, региондо маммолог жок болсо, хирург жок болсо, ошол жердеги жашаган жериңиздерде үй бүлөлүк дарыгерлер болот. Ошолорго кайрылсаңыздар болот. Профилактика түрүн эч качан унутпаңыздар. Анан деген биздин кыргыздар көбүнчө эле региондогулар кыргызчылыкка көп көңүл бурушат, таптарга барышат, чөп чарышы мүмкүн. Ал дарыларга ишенип, ооруларын өтүштүрүп алышат. Бизге аябай көп келип жатышат акыркы күндөрү. Ошондой ооруну өтүштүргөндөр. Дагы бир айтып кетчү нерсе, урматтуу айымдар, жаш келиндер өздөрү обследование кылышат, дарыгерлерге кайрылышат. Бирок көбүнчө деген жаш өткөн жалгыз энелер, мисалы 60тан өткөн эжелер, кээрки энелер бар, бир оору менен оорушу мүмкүн, көп өздөрү жаш карай албагандар. Ошолор бизде көп кездешип атышат. Өкүнүчтүүсү аябай өтүштүрүп келип атышат. Ошондуктан урматтуу айымдар, балдарыңыздарды, энелериңиздерди, чоң энелериңиздерди, чоң апаларыңыздарды сөзсүз түрдө жылына бир жолу маммологко көрсөтүп туруңуздар. Айына бир жолу өзүңүздөр көрүп карап келип туруңуздар. Самообследование өзүңүздөргө эле эмес, ошол эле апаңызга, чоң апаңыздарга кылып турсаңыздар деп суранабыз. Анткени деген азыр жаш өткөн апалар көбөйүп атат. Өтө көп өтүштүргөн случайлар көбөйүп жатат.